Суперинфо гезитинин жаңы санында. Босогодо жаңы 2020 жыл, жаңы жылда кой жылдызында төрөлгөндөрдү эмнелер күтөт? Жаачылар менен балыктардычы, жаңырган жылга жылдыз төлгө гезиттин жаңы санында. Султан Садыралиев сүйүүмдүн ысык жеринде турам дейт. Муну менен ырчы эмне айткысы келет? Абересиз деген сөзү менен интернет жылдызына айланган келин видео тарагандан кийин көчөгө чыга албай калдым дейт. Мурдагы өкмөт башчылары Сапар Исаков 15 жылга, Жантөрө Сатыбалдиев 7,5 жылга соттолду. Бишкек жылуулук электр борборун жаңылуу окуясы боюнча дагы кимдер кандай жаза алышты? Гүлзада Рыскулова ырчы болом деп эркиндигимди жоготтум дейт. Өзгөчө үндү ырчы бир кезде атактуулуктан качып максаттарынан баш тартканын айтат. Аксыда уна оңдоочу жигитке тапанча такап 500 миң сом талап кылгандар кармалды. Оозума темир тыгып савашты. Алдап үйүмө ээрчи деп барбаганда мени ошол жерден өлтүрүп салышмак дейт жабырлануучу. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары боюнча тартылган тасмалардагы каармандар менен баарлаштык. Биринчи мугалимдеги Сууанды ойногон Назире Дубашев башымда отуруп алып кошок кошкон кемпирлерге ишенип, чын эле өлүп калган окшойм деп коркуп кеткем дейт. Хачапури грузиндердин сыйлуу наны, даамдуу тамакты үй шартында жасоо жолдорун үйрөтөбүз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.